Урматтуу мекендештер, Баткен элибизге Майлуу Суу шаардык маданият бөлүмүнүн кызматкерлери атынан терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Биз Баткен эли мененбиз. Баарыбыз биргеликте Баткенге жардам берели. Элибизге ынтымак, биримдик, сабырдуулук, тынчтык каалайбыз. Урматтуу Баткен эли, урматтуу кыргыз элим, башыңыздарга түшкөн оор жоготууну, шейит кеткен уул, кыз, бир туугандарыңыздын кайгысын биз терең бөлүшөбүз. Ар дайым биз сиздер мененбиз. Биз, Майлуу Суу шаарынын маданият бөлүмүнүн кызматкерлери, бир күндүк эмгек маянабызды которуп берип жатабыз. Ар кандай провокацияга жол бербейбиз, өлкөнүн саясатын колдойбуз. Уважаемые друзья наши, баткенцы, наш коллектив от всей души вас поддержит и желает вам мира и согласия. Биримдикте кыргыз, күчтүү кыргыз.